Бир маселе көңүлүңүздөрдү бургум келип атат, Алмаз Акунжанович. Ушул боюнча дагы бир карап, мына Яндекс Такси боюнча соцсеттерде дагы аябай мындай нааразычылык күчөп атат да. Ушул центрден микрорайондорго чыгыш үчүн дагы час пик убагында 500 сомдон 700 сомго чейин чыгып атыптыр да. Мен эми бул таксистердин акчасын арзандатайлы дегенден алысмын. Эми алар май куят, дөңгөлөгүн алмаштырат, машинесин оңдойт дегендей. Кеп башка жакта болуп атат да. Мына Яндекс 20 процентин алат экен да. Мисалы, 500 сомго жеткирсе, 100 сомун алып коет дегендей. Ошону бир карап чыгыш керек да. Яндекс ушул ай сайын канча салык төлөп атат, бир жылда канча салык төлөп атат, эмне иш кылып атышат? Ошондо час пик убагында ошо процентин керек болсо албай туруш керек да ушул айдоочуларданчы. Ушуну карап, бир кат жүзүндө бир тактап, тиешелүү кызматтарга тапшырма берип, бизге кат жүзүндө толук маалымат берип коюңузчу. Бул элде аябай нааразычылык болуп атат. Мына кээде өзүбүз деле мындай шашылыш убакта ошо барып атабыз такси менен. Эми биз го айтпайбызбы, мына эл арасында аябай нааразычылык болуп атат да. Ушуну бир маалымат берип коюңузчу. Мына жакында шаардык мэрия эко такси деген эме чыгып, болбосо ушуну бир колго алышыбыз керек да, жардам беришибиз керек, ушуну күчтөндүрүшүбүз керек, өзүбүздүн мына мэриянын таксилерин колдошубуз керек деген маанидө айтып атам да. Ушуга көңүлүңүздү буруп коюңуз, Алмаз Акунжанович. Рахмат. Рахмат. Кийинки сөз Ашимова Динара.